Саламатсың арба достор. Силен маңаңар кандай? Менде болса бары жакшы. Анткени биз апам экөөбүз конокко барайын деп жатабыз. Карасаңар достор, бу көйнөк мага жарашат бекен. Ой! Бул эмне? Муну апам көрсө, мени урушат го. Мен конокко барайын деп жатпадым беле. Не кылсам? Аа, эстедим. Мен кийимден сагызды ажыратуунун жолдорун билем. Достор, силерге да кызыкпы? Анда келгиле жасап көрөбүз. Ал үчүн бизге тоңдурулган муз менен эле скотч керек. Достор, карагылачы. Бат эле оңой жол менен сагызды чыгарып салдык. Силерде муз жок болуп калса, капа болбогула. Мен дагы бир жолун билем. Ал эми экинчиси болсо, биз сагызды чаптагыч менен кетиребиз. Ал үчүн бизге чаптагычты алуулабыз. Анан сагыздын үстүнө басабыз. Аябай катуу баскыла, антпесе чыкпай калат. Эми бул чаптагычты акырындык менен сыйрып баштайбыз. Карагылачы, акырындык менен кетип баштады. Бул сагыз кетип калды. Эми бул актакты жууп тазалап койсоңор таптаза болуп калат. Менин лайфхактарым силерге пайдалуу болду деп ишенем. Эми мен апам менен конокко бармай болдум. Көрүшкөнчө достор, жакшы калгыла.